Казакстандагы башаламандык учурунда дагы бир кыргызстандык жаран каза болгону белгилүү болду. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук комитетинин басма сөз кызматына билдирди. Маалыматка ылайык каза болгон кыргыз жаранынын туугандары менен байланышып тийиштүү иштер жүрүп жатат. Буга чейин Алматыда фитнес машыктыруучу болуп иштеген кыргыз жараны Азиз Мусаев каза болгону белгилүү болгон. Атайын кызмат 10 январга карата Казакстанда Кыргызстандын 5 жараны кармалганы аныкталганын, музыкант Викрам Рузакунов бошотулганын билдирди. Азырынча башаламандыктарда канча адам көз жумганы так белгисиз. Бийлик буга чейин күч түзүмдөрүнүн 18 өкүлү каза болгонун билдирген. 9 январда Маалымат жана коомдук өнүгүү министрлиги жалпысынан 164 адам өлгөнүн телеграмга жазган. Бирок кийинчерээк бул маалыматты Саламаттык сактоо министрлиги четке какты. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Казакстандагы тополоңдорго тиешеси бар деген айып менен кармалган кыргыз жарандарына байланыштуу расмий Нур-Султанга нота жолдоду. Ошондой эле Чымкент шаарында 38 кыргызстандык кармалып, кайра коюу берилгенин билдирди. Мунун алдында Кыргызстандын акыйкатчы институту Чымкент полициясына сурак берип чыккан кыргыз жараны Баялы Төрөгелдиевдин абалы оор экенин кабарлаган. Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 10 январда Жамааттуу коопсуздук келишими уюмунун кезексиз онлайн сессиясында казак бийлигинин тополоңго тиешеси бар делген кыргызстандыктар тууралуу акыйкат иликтөө жүргүзүүнү өтүндү. Буга чейин Казакстандын ички иштер министри башаламандыкка тиешелүү деп шек саналып кармалгандардын арасында кошуна өлкөнүн жарандары бар экенин айтканы менен кайсы мамлекеттер экенин ачыктаган эмес. Бишкектин 1-май райондук соту пара алууга шектелип кармалган Октябрь райондук прокурорунун орун басары Алтынбек Айдаров үй камагына чыгарылганын тастыктады. Сот отуруму 10 январда өткөн. Өткөн жылдын 17 ноябрында Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Октябрь районунун прокурорунун орун басары Алтынбек Айдаров пара алууга шектелип кармалганын билдирген. Атайын кызмат анда тергөөнүн алдын ала маалыматтарына таянып, шектүү кылмыш жоопкерчилигинен куткаруу үчүн милиция кызматкеринен $5000 талап кылганын ырастаган эле. УКМК шектүүнү тинтүү учурунда далил документтер жана паранын 200 000 сом акча каражаты табылганын маалымдаган. Айдаров УКМКнын тергөө абагына камалган. Учурда шектүүнүн өзү же жактоочулары менен байланышууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Коронавируска каршы республикалык ыкчам штабтын бүгүнкү 11 январдагы маалыматына караганда соңку 1 суткада инфекциядан 2 адам каза болду. Жалпысынан өлкөдө коронавирустан көз жумгандардын расмий саны 2821ге жетти. Соңку 1 күн ичинде вирус менен дагы 348 адам катталды. Алардын эң көбү Бишкек шаарында 244 адам. Кече 10 январда вирус жугузган 198 адам катталган. Өлкөдө коронавирус жуккандардын расмий катталган саны 186.413 адамга жетти. Вакцина алгандар өлкө боюнча 1.247.000ден ашты. Адистер расмий статистика чыныгы абалды чагылдырбай жатканын, ооругандарда, каза болгондордо андан көбүрөөк экенин айтышууда. Ош шаарында коронавирус жуктурган бейтаптарды дарылай турчу стационар кайра иштей баштады. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлигинен билдирди. Билдирмеге караганда 100 орунга ылайыкташкан стационар 2020-жылы COVID-19 менен ооругандарды дарылоо үчүн балдардын жугуштуу илдеттер ооруканасынын аймагына салынган. Аталган оорукананын башкы дарыгери Бакай Акматовдун айтымында 2 ай мурда акыркы бейтаптарды дарылап чыгарып, стационар ошол бойдон киши кабыл ала элек болчу. Бүгүнкү күнү оорукандардын саны өскөндүктөн стационардын ишин 10 январдан тарта жандандуу чечими кабыл алынды. Жабдуулар, дары-дармектин кору даярдалып, бардык палаталарга кычкылтек берүү аппараттары коюлду. Мед персонал үчүн дагы коргонуучу каражаттар даяр, деди Акматов. Ал стационардын базасында 118 кол борбору иштеп жатканын да кошумчалады. Өзбекстандын саламаттык сактоо министрлиги өлкө аймагында коронавирустун омикрон деген түрү табылганын 9 январда билдирди. Маалыматка ылайык жаңы штамм Өзбекстанга келген чет өлкөлүк жарандан аныкталган. Буга байланыштуу атайын комиссия чараларды күчөтүү чараларын кабыл алды. Мындан ары Өзбекстанда санитардык чаралар күчөтүлөт. 15 январдан баштап Өзбекстанга кирген жарандардан ПЧР тесттин жыйынтыгы талап кылынат. Ошондой эле ири иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынат. Кыргызстандын саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев 10 январда өлкөдө коронавирустун омикрон штаммы катталбаганын билдирди. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму бул штаммдын белгилери буга чейинкилерге караганда жеңил өтөөрүн, бирок аны алдын алуу керектигин эскерткен.
Чымкенттеги башаламандык маалында кармалган 2000ден көп адамдын 177си административдик жоопкерчиликке тартылды. 175и 15 күнгө камалды. Ал эми 52 кишиге кылмыш иши козголду. Бул тууралуу Азаттык радиосунун казак кызматына шаар полициясынын маалымат катчысы Мөлдер Беккеева билдирди. Азырынча камалгандарға кандай айыптар тагылганы белгисиз. Буга чейин Чымкентте 38 кыргызстандык кармалып бошотулганы маалым болгон. Мунун алдында Кыргызстандын акыйкатчы институту Чымкент полициясына сурак берип чыккан кыргыз жараны Баялы Төрөгелдиевдин абалы оор экенин кабарлаган. Чымкентте бир нече жарандык активист да кармалган. Укук коргоочулар террорчулук жана экстремизм деген шылтоолор менен бир катар активисттер куугунтукталышы мүмкүн деп кооптонуп жатышат.